Салам, достор! Англиядан кандай бесплатно окусам болот, ошону силерге айтып кетейин дегем. Азыр кийинки жылга набор болуп жатат уже колледждерде. Эгерде английский үйрөнөм десеңиздер, астында ссылка калтырып кетем. Бул жакта жашагандан кийин ар бир адам английский билүүсү өтө маанилүү деп ойлойм. Ошондуктан мага кат алып кетиңиздер, комментарий жазганды унутпаңыздар. Биринчи анкета толтурасыздар. Анкета толтурганда сиздерге чалат, келип колледжге чакырат. Колледжге баргандан кийин, колледжге или учебный центрга чакырат. Ал жака баргандан кийин сиздерге техника безопасность боюнча айтып берет жана этот кандай курс тандайсыздар, ошого карап программа берилет. Кааласаңыздар, колледжге барып, жумасына эки жолу келип, саат 6дан 9га чейин, 8ге чейин, кечинде эки жолу болот, ошого барсаңыздар болот. Или онлайн кылып алсаңыз деле болот үйдөн, эгерде жумуштан успеть этпей калам десеңиз. Ошо анан биринчи келген күнүңүз экзамен тапшырасыз. Экзаменден кийин көрүп, сиздин уровениңизди текшерип, анан кийин сиздерге программаны берилет ошо.